УКМК Клооп медиасын чындыкты жазган үчүн жабууга аракет кылууда. Клооп бул жаштар келечек дүйнөгө жаңы прогрессивдүү көз караш. Клооп бул чындык, терең журналисттик иликтөөлөр жана эгемендик. Клооп бул жаңы эркин Кыргызстандын доошу. Ошондуктан автократ Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевке гана кызмат кылган УКМК Клооп медиасын ар кандай болбогон шылтоолор менен жабууга аракет жасап жатат. Клооптун журналисттеринин менин жана көптөгөн прогрессивдүү эгемен жарандардын атынан жылдар бою аңдып, угуп провокация жасап жүргөн УКМК эми Равшан Жээнбековду кыйнаган жокпуз. Силер жалган маалымат таратып атасыңар деп клоопту жабууга болгон аракети акылга сыйбаган кадам. Камчыбек Ташиев башында турган УКМК менин үй бүлө мүчөлөрүмө, жакындарыма жана саясатка эч тиешеси жок досторума чейин кылмыш иштерин ачып куугунтуктап келет. Азимбек Бекназаров айткандай, Равшандын куугунтукталбаган, камалбаган ити менен бити гана калды. Мен ачык официалдуу айтам, мага менин жакындарыма болгон куугунтуктун, түрмөдөгү кыйноолордун артында Камчыбек Ташиев жана УКМК турат. Мага карата кыйноолор болуп жатат. Канын кыйноолор боюнча улуттук борбор кече далилдеди. Мен Бекназаров, Кадыров жана Молдокматов ооруларыбызга карабастан, сиз нымдуу жер төлөдө камалып жатканыбыз чындык. Бул басымдын кыйноонун артында Камчыбек Ташиев турарын биз кемпировачылар ачык эле айтып келебиз. Ал эми клооп болгону биздин сөзүбүздү чындыкты жазды. УКМК эч качан клооптун оозун жаба албайт, себеби клооп бул эркиндик, чындык, жаштык жана келечек. Садыр Жапаровдун саясий оппоненти, саясий туткун Равшан Жээнбеков. Сезон номер 1, 8 сентябрь 2023 жыл.